Biz prezidentni şaylap ошонун указы менен окат кыла алат. Жаңы парламент келгенче. Мына Кыргызстандагы бул акча менен элди жиынтык кылып аткан системанын баарын жоготуш керек. Мисалы, жогорку соттун судьясы пенсияга чыкса, мамлекет ага өмүр бою пара алып жүрүп, көнүп калдың, эми куса болбо деген 2 миллион сом берет. Туурабы? 2 миллион сом берип атат колуна. Жогорку кеңештин депутаты отпускага чыкса 300 миң сом берип атат. Kadırın tuyup barktanım Kayratından can bağan Kalın elgi barktan Садыр Жапаров Нуркожоевичтин айткан негизги программасын эң негизги колдоо тапкандыгы үчүн ушунчалык жети дубандан адамдар келип колдоп отурат. Негизги биздин колдомоктук ички көйгөйүбүз болуп атпайбы? Ошо көйгөй ишке ашып аткандыгына элдин бардыгы ыраазы болуп кол чабууда. Эми биздин максатыбыз келечекте келе жаткан шайлоодо ушундай жигитти, ушундай башыбыздагы ажоону кармап алыш.